Туугандар, ассалам алейкум! Азыр мен центрде жүрсөм, Сыймык чалды. Колдер, ден соолук жакшыбы? Салам алейкум! Жакшы, жакшы. Болот, каяктасың дейт. Центрде жүрөм десем, келбейсиңби, мына жерде сага бир нерсе көрсөтөм деди. Келсем, мына жерде капиятты меникине окшош кылып туруп жасап коюптур. Вообще дерзкий чыгып тур, туугандар. Силерге бир көрсөтөйүн, жакшы келип туруп, силер дагы ушундай кылып жасасаңар болот. Мен светти өзгөртөм. Өзгөртпөсөң болбойт, срочно. Өзгөртөм мен. Кирчи. Мына, туугандар, айда, жигер. Охо дейт го. Мына капиятты карасаңар, жаңы келиптир. Анан кийин бул Кыргызстан номерде экен. Эртең ГАИге барам деди. Ооба. ГАИге барабы экен. Кыргызстан номерде, мыналар кассета чыгып, жакшына чыгыптыр, а. Бирок өзүңөр бир карагыла, туугандар. Машина вообще дерзкий чыккан, өтө сонун. Бул дагы ошол желтый матовый цветте сонун чыгыптыр. Ушундай машинаны желтый матовый кылам десеңиздер, белый матовый кылам десеңиздер дагы келсеңиздер боло берет. Телефон номерин, адресин экранга жазып койдум. Ошондой эле аккаунттар эмне болуп атат? Аккаунттар ачылып атат. Ачылып атат. Ооба. Комфорт плюс кошосуңар. Комфорт деле ача бересиңер. Эгерде экзаменден комфорт плюстан өтө албай аткан болсоңуздар, өтүп берет. Аккаунт блокировка ачабы, жабабы? Жылдары болобу, бүт келе берет. Ушундай урдуруп кетип атат да. Ошол, туугандар, Качковский метродо, Южно-Портовой. Машинасын көтөргөнбүз 2017. Южно-Портовой 30Б. Мен көтөргөнмүн. Анан көбү сурап атат экен, Болот эмнеге иштебей калды депчи. Ачык эле айтайын. Просто комфорт плюста иштегим келбеди, комфорт нормальный болуп атат. Келе бересиңер, адресин экранга жазып койдук. Мына жигер дагы сонун болуп тур, эртең ГАИге барат дагы. Таксиге чыгат дагы, тиригилигин кыла берет анан кийинчи. Мен өзгөртөм. Кичине күн свет ыссын, а? Көргөздүң го, ошого өзгөрүшүң керек. Светти көрсөтпөйм, бирок Кудай буюрса, кичине күн ыссын, туугандар. Меники дагы өзүңөр билгендей ушундай светте, башка светке өзгөртөбүз. Пока бүткөндө көрөбүз ал светти, кандай свет экенин айтпай эле коеюн, э. Ассалам алейкум, келе бересиңер. Мына капят сыртка чыкты, туугандар. Турушуну карасаңар, өтө дерзкий көрүнөт экен. Мынабу меники кир да, мынабул эми таптаза бойдон турат. Кандай көрүнөт экен? Экөө окшош матовый, цвети бирдей, туугандар. Келе бересиңер ушул мына адресте, Южно-Портовой 30Б да, туугандар. Ушинтип сонун болуп, өтө сонун чыкты капят, дерзкий чыкты. Билбейм, мага жакты могу капятчы. Буюрса, капят алсак дагы, ушундай кылабыз. Бисмилла деп туруп линияга коелу. Эчтеке жок го. Саат канча болду? 11ден 48 өттү, 11ден 49 өттү, 1 минут разница бар экен. Линияга койдук. Монтип бонус берип салып дагы күйгүзүп атат. Эмне кылат дейсиңер? Бүгүн 20 канчасы болуп калды? 25-март экен. 2 күн дем алып койдук. Мурда күнү Крокустан кийин 22си болду. 23үгө чейин чыкпадым, 24ү күнү дагы чыкпадым. Жөө чыкпагыла, тынч отургула дегенден мен дагы элге кошулуп, тынч эле отурдум. Ишке чыкпадым, көчөгө чыктым кечирээк бир эки жерге барып дегендей. Пока бүгүн эми көрөлүчү, Москва тынчпы, тынч эмеспи, сиздерге көрсөткөнчү көчөлөрдү чогуу иштеп келели. Сменаны баштадык буюрса. Почти 11ден 50 өттү. Канча мүнөттө заказ берет, билбейм. Балдар айтып атышат, неме болуп калган, балдар айтып атышат, заказ алсаң, отмена болуп кетип атат дейт го. Заработок ноль, плюс 4 үчүн көтөрүлбөдү. Золотого жетсек, көтөрүлөт. Заказ алсаң, отмена болуп кетип атат дейт. Көрөбүз, канча мүнөттө заказ берет. Биринчисине күтүп күтүп иштейбизби, сиздер менен чогуу көрөбүз. Силерге жакшы көрүү, мага жакшы смена. Кеттик анда. Сүйгөнүм баары, кечир мени садага, жүрөгүмдү арнаганмын башкага. Кечигип мен бул жашоодо сүйүүдөн өкүнбөйм, өзүмдү өзүм кыйнабайм. Өкүнбөйм, өзүмдү өзүм кыйнабайм. Биринчи заказ таштадым, туугандар. Күттүргөн жок, 1 минутта деле сразу заказ берди. Себеби бүгүн понедельник эби, кечээ күттүрүп күттүрүп заказ берип атат деген. 34 минутада. Че там, жигер? Карта менен беле? 701ге дейт, карта менен экен. Биринчи заказ таштадык 12:30да. Секен ушинтип иштей беребиз эми. Анан бир нерсени айтайынчы могу такси туугандарга. Жигиттер. Жанагы кечээден бери рейд башталбадыбы. Эми рейд боло турган нерсе да. Рейд болгондо постоянно таксини тосот да, коркутуп, видео тартып жөнөтө бербегилечи группалардан. И мына текшерип атат деп, по любому текшерет таксиничи, эркекче. Машинага бычак сычак, мындай нерселер салбагыла, болду. Мында эки бычак бар эле. 22си күнү үйгө алып кирип коет экен го. Ошол бүгүн бир иштейли, бирок иш неме эмес, мурункудай эмес. Кичине чыдап койсок, жакшы болуп кетет. Кичине чыдайлы, болуп кетет, өтүп кетет. Түшүнүп атам, көрүп атам, билип атам, мурункудай иш жок. Мурун себеп жакшы коэффициент менен иштеп жүрүп бөлүнүп калганбыз да. Яндекстин адамы деле айткан го өткөндө: коэффициент жандырсак дагы иштейт экен, жандырбасак дагы иштейт экен дейт. Себеп бонустун дарди. Бонус кылам деп көбү майда болуп калат. Плюсу дагы. Кеттик, ана линияга коелу. Туугандар, эгерде сиздер жакшы парк издеген болсоңуздар, Белес парк. Парктын проценти 2%. Эң жакшы жери, диспетчери бар, туугандар, 24 саат телефонго жооп берет. Эмне проблема болсо дагы чалсаңыздар, силерге дайым жооп берет. Ошондой эле, эгерде сиздер паркка үч досуңуздарды алып келген болсоңуздар, туугандар, кол саат болбосо, видеорегистратор болбосо, багажга салган жанагындай чемодан алсаңыздар болот. Ошондой эле дагы машинаңыздарды оформление кылыш керек болсо, өздөрүнө оформление кылып, силерге лицензия чыгарып берет. Туугандар, паркка жазылып, биз менен чогуу иштешебиз. Туугандар, сиздерди күтөбүз. Бир саатта заказ алып келдим. 1 саат 3 минутта дейт. 1295ке наличка менен дагы заказ алып койдум. Отмена кылбаптыр, билбейм, отмена боло элек. Кечээ көп бала айтты, группада дагы айтып атты, заказ алсаң, отмена кылып коет деп. Мен ойлоп койдум да, Москвада жаңы жашоо десем, жаңылышып калам, башкача жашоо башталды. Чынбы, ачыгы да билбейм. Мына уже үчүнчү, төртүнчү клиентпи, көз караштары башка да мурункуга караганда. Эми мурун иштеп жүргөнбүз го, мына 2-3 күн мурун, кечеги окуяга чейинкиси көз караштары башкача болчу пассажирлердин. Азыр мына үч, төрт клиент таштадым. Билбейм, бөлөк да же мага ошондой сезилип атабы, силерге кандай сезилип атат? Жүзүн ачык кылып дагы мынтип кое албайм да, бирокчу көз караш бөлөк, башкача жашоо башталды деп коем. Бул канчага созулат, билбейм, бирок узак 15-20 күн, ашып барса бир ай да. Ошо айла жок, эмне кылабыз? Ишибиз такси болгондон кийин эмне кылайын, иштейбиз да. Жакшы дагы биз кыргызбыз. А кеттик, ана 3 мүнөттө жетет экенбиз. Кийин клиентке бара береличи. Без коэффициент эле ташып жүрөбүз. Бергенине ыраазы болуп, эркекче көнөт экенбиз да. Мурун коэффициент куучу элек, чынбы? Бир жерге клиент таштадыңбы, коэффициент жокпу, уруп кирип барасың центр жака же коэффициент бар жака. Азыр каягына барасың, баардык жерде коэффициент жок болсо, бергенин ырасында көнөт экенбиз. Барына дагы, жогуна дагы, азына дагы, көбүнө дагы шүгүр кылышыбыз керек экен. Только шүгүр кылайлы, жигиттер, ошондо берекесин берсин. Кеттик. Сүйүнсөң деле, күйүнсөң деле, өтөр экен бул турмуш. Ыйласаң деле, жыргасаң деле, өтөр экен бул турмуш. Ден соолуктан айрылба, шүгүр кылып баарына, максат коюп жаша алдыда. Бир тууганым келчи деп сүйлөшөлү, жалаң жакшы кеп. Канча жашоо калды, ким билет? Здравствуйте. Маломосковская, да? Да. Пробок практически нет, да? Да, почти. Народ как, активный? Да, сегодня. Вот это то, что теракт. Я говорю, офигеть. Я ж телевизор не смотрю. Ушундай да энди. Мына ол кызарып калсам, эмне эле болуп кетти экен деп ойлодум да. Короткий заказ таштайбыз биз деле. 10 минутада анантип личность дейт экен го. Анан эмне болуп кетти, аккаунтум жабылып калдыбы деп коркуп кеттим эле. Аккаунтта жаман кыйналгам да мен. Былтыр навсегда блокировка болуп, кыйла кыйналгам да, таппай, ача албай, левый да жүрүп. Эстесең, жүрөгүң ооруйт. Ар кимге жалдырап, коронадан карыз алып, ону ачтырып левый, о левый ди акултанып калып, короче, кыйла болгон да. Селфини өтөйүн, анан линияга коеюн. Айда, жигер, ушинтип парковка кыла албагандар эч жакпайт да. Бир эле кирип кет артка берип, ёпты. Ойлон, аман узун экен да машинаң, коюш кыйын да. Центрге келип калдым, жигиттер. Саат почти 5 болуп калды, по делам басыш керек уже. Так, жигер деп 21 минутага эмне болуп атат, көрсөтчү. Иш кандай? 494 дейт. Иш кандай? Так, мен мынаны тергенче силерге сүйлөп берейин. Мына дагы жанып калды де. Неменикичи, желдики АДЛ 2-1ге түштү. Ушулчу, мен карабадым, айттым го, 2-1ге түштү. Биягы 2-5, 2-5 болуп кетиптир. 2-3 кылып, баардыгын 2-3 кылганмын, өзүнчө эле көтөрүлүп түшө берет. Ушу оптималдуу ушунусу неме экен, болезненный жеричи. Ступинский проезд 5 беле, Аман иштеген жагы аяк эле. Короче, жака барышым керек. Аяка барып, бир эки ишим бар. 45 мүнөт дейт. Ошол жактан чогуу кызачабыз таксаман братан менен, Анвар братан менен. Жел азайып кетерин эле 2-1ге түшүп калат. 2-3 кылып коеюн, баарынан тегиз кылып, 2-1ге түшүп калат. Адамдын настроения сын бузуп. Үч, мына үчөө жанат да, жанганда дагычы, ёптыгыдың. Я, адамдар көп көчөдө, смело жүрө бергиле, коркпогула. Корккон кош көрүнөт деп үйдөн чыкпай жаткандан көрө ишти кылгыла, чыккыла, ишти кылгыла, ишти кылайлы. Иш иштесең болот, нормально эле. Набайс экен. Центрге кичине мынтип костюм кийип коюптур. Асман жылдыз болгондо, ай жаркырап толгондо, сага барам, сулуу кыз. Саат 9-10дордо кара каштуу көзүңдөн, балдай ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага 14-15 жашымда. Кара каштуу көзүңдөн, балдай ширин сөзүңдөн ашык болдум мен сага 14-15 жашымда. Жылдызымсың, айдайым, сүйбөй кантип турайын сени? Жаным, көргөндө бактылуумун ар дайым. Оозду ачып чыктык, буюрса секин домой ду жандырайын. Мындай кылабыз дагы. Че там, домой меники үй жакта, по любому центрге берет. Пражский метродобуз, Ступинский проезд 5те. Ал жерде, жигиттер, кааласаңар техосмотр, кааласаңар автосервис, коврик, арак берагы полный бар. Аман аканын иштеген жери. Келип, бир эки иштери бар эле, ошону бүтүргөнчө оозду ачып чыктык. Саат 8:30 болду. Бир сааттан ашып отуруп коюптум да, 2 саат базар жок. Ступинский проезд 5те. Мына коврикти ушул жактан жасатканмын, билесиңер. Келип жасатып кетсеңер болот, туугандар. Кеттик анда, домой ду бастык, секин айдай берели. Заказ берсе берди, бербесе дагы берди. Мурун арзан заказ 500, 600, 700 болсо, азыр кымбат заказ ошондой болуп калды го. 700гө таштасаң, 900гө таштасаң, сүйүнүп каласың го. 30 минутада 1013кө жакшы эле. Бир домой ум калган. Ушу менен домой ду басып туруп, заказ берсе, секин жылып кетели. Говорова метробуз МКАДтан кичине чыгып кеттим. Заказ берсе, секин үй жака айдай берели. Жаш өтүп атабы, эмне эле? Көбүштөй албай атам, уйку келип эле, тобо кылдым. Жок, ооруганга тамак ооруп калыптыр. Муздак ичем деп. Дагы ангинам кармады. Ошо ангина тойгозду. Бер, жигар, домой берчи, кетип калайынчы, эркекче чарчадым. Берчи, жигар. Түшчү, жигар. Койчу, жигар. Кеттик, жигар. Здравствуйте. Страховка. Регистрация и чего лиц? Причина есть, это оружие, ножи. Машина Знаете, да, регистрация заканчивается? Да. Я записал уже. Через мусор. Завтра должна быть новая. Да? У меня 24 да, уже? Да. Я на 27 записался, чтобы не успел там. Через мусор, чтобы на Сразу на следующий день другая должна. Да. Сейчас пассажир проверит. Все. Навигатор? Да. Ничего себе. Типа, последние 9 месяцев Украину посещал, говорит. Ага. Больше дает нечего. Я азыр ГАИ тосту. Могу мурун ДПСтер тоскондо башкача эле. Маскачандар тоссо башкача болот экен. Мен тосо элек эле да. Бүгүн тосту биринчи жолу. Башкача болот экен, маскачан автоматчан келсечи. Мени сурады, регистрация сурады. Регистрациям эртең акыркы күн экен. 27-күнгө запись болуп койгон, бүрсө бүгүнкүгө. Узартсам узартам, болсо границага чыгып кетишим керек. Пассажирди жаман текшерди, сумкасынан бери даже навигаторун текшерди. Карт телефонун текшерип, навигатордун историясын текшерди. Каяка терген. Каяка терген эмессиңби депчи. Азыр келип атканда мен ойлонуп кетипмин. Навигатор текшер десе ойлонуп кетип, бир где-то 5 секунддан кийин жетти да мага. Анан навигатор десем да дейт, навигатор текшерди. Акыркы айларда историясын карап турду, Украинага бардың, барбадыңбы деп. Ошону сурады дейт. Ничего себе дедим. Элестеткиле. Жаман текшерди, бирок полный текшерди. Бизди го эми документ эле текшерди, путевой лист текшерди. Болду. Регистрациянын срогун көрдү, эртең бүтөт экен. Эртең эптеп кечке чейин иштесек, бир күнү продление кылышым керек. Продление болуп калсын эми. Көбү неме деп атат, медицинский справка сурайт дейт. Менде өтө элек 2022 өткөнмүн, былтыр да өткөн эмесмин. Сахаранын өзү бар бирок. Баягы бирөө ошентет. Значит, эртең өткүзүп көрөм, бир күнү өтпөсө границага чыгып келип туруп Сахарага барабыз. Ушундай. Акыркы заказ таштадым үй жака. Поездим келип калды 10 саатта. Ровно 10 саат болуптур. 18 минутада. Жотам, жигар, 551 дейт. Үйгө канча мүнөттө жетебиз? Ушу бонус тойгобуз дейт. 9 мүнөттө жетет экенбиз. Бүгүн пробег канча жүрүп койдум айтайынбы? 228. Эми 230, 10 саат болуптур. 10 саат иштеп койдум мен. Навигаторду карап, стерео болсо тазалап койгула. Эш Кудайга шүгүр эле. Коэффициент жок, но көбүрөөк иштейсиң, көбүрөөк тытынасың, көбүрөөк заказ кыласың. Мен канча заказ кылып койдум? 14 заказ кылып коюпмун. Кийинки видеолордун жолу канчанда? Ассаламу алейкум, тынч болгула. Аман болгула. Тынччылык, аманчылыкта эле жолугуп, көрүшүп жүрө береличи. Ассаламу алейкум. Таңым атып, күнүм батса да, мезгилсиз өтүп жатса да, сени күтөм. Калбыбыз кайчы болсо да, сагынычка сөзүм толсо да, сени сүйөм.